Саламатсыздарбы! Менин атым Чынара, BIC компаниясынын лидери болом. Сиздерге бүгүн сонун биздин BIC компаниясынын средствосун тааныштырып кетким келип турат. Бул кир жуучу каражат аябай сонун. Бунун концентрированное средство для стирки, кондиционер для белья деп аталат. Бунун артикулу 8008. Бул өтө коюу болот жана дагы буну биз могул крышкасы менен белгилейбиз. Ошол крышка менен биз жуусак болот. Эгер биз өзүбүз колго жууй турган болсобуз, бир колпачок жетиштүү болот. Эгер сиз кир автомат машинаңыз болсо, анда сиз бул каражаттан эки колпачок кошсоңуз, өтө сонун көбүртүп, аябай сонун кылып жууп коет. Мен азыр сиздерге көрсөтөм, кандай болот экен бул. Мынакей, мен сиздерге азыр көрсөтөм. Бул аябай коюу болот. Мынакей, азыр крышка куйганда, азыр өтө коюу. Крышкага ушинтип өлчөп алабыз. Так, өлчөгөн соң биз азыр машинанын ичине салабыз. Так, машинанын биринчи, экинчисине коюп койсоңор болот бирден кылып. Так, көрүнүп атабы? Мына, биринчисине койдум и экинчисине коебуз. Бул аябай коюу болот, ошондуктан аябай жыты дагы өтө сонун, жагымдуу. Караңыздар, и экинчи жагына куябыз. Кийинки этап бизде, мынакей, парфюм для стирки да. Парфюм для стиркини мен бир колпачок кошом. Мынакей, өтө сонун жыт берет. Бунун бир колпачокту мен баягы эмеги жерине куям. Так, кондиционер куя турган жерине куям. Караңыздар, ушул жерге куямын и жүргүзөмүн. Жаптым. Кийинки очередь, биз азыр стирканы жүргүзөбүз да. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, караңыздар, аябай эле көбүртүп жууп атат. Бул жарым саатты өзү эми 24 мүнөт. Башында уже башталганда эле, караңыздар, уже 24 мүнөтү дагы бар, бирок аябай сонун жууп атат ичинде. Караңыздар, вообще сонун. Беси компаниясындагы средстволорубуз бизде эки түрү бар. Бирөөсү 8003, бул жөн эле средство для стирки. А эгер да жыттанып турсун, кондиционирующий болуш керек десеңиздер, анда 8008 деген артикулду тандасаңыздар болот. Жана парфюм для стирки дегендерибиз деле биздин, так, артикулун айтып кетпептирмин, 8009 деген дагы бизде сонун экзотический холм деген дагы бар. Дагы морской запахы менен дагы бир средство бар, аны дагы колдонсоңуздар болот. Көрдүңүздөр, аябай сонун. Азыр мынакей.